Салык тармагы реформаланды. Салык системасын кардиналдуу реформалоо — салыктардын жыйналышынын кескин өсүшүнүн бирден бир себеби. Акыркы 2 жылда салыктардын жыйналышы ай сайын пландан ашыгы менен аткарылууда. Алсак, 2019-жылы 116 миллиард сом жыйналса, 2020-жылы бул көрсөткүч 112 миллиард сомду түзгөн. Ал эми 2021-жылы салыктардын чогулуусу кескин өсүп, 144 миллиард сом чогулган. 2022-жылы дээрлик 208 миллиард сом жыйналса, 2023-жылга 250 миллиард сомдон ашык план коюлган. Белгилей кетчү жагдай, эч кандай салыктын ставкалары өскөн жок жана салыктын жаңы түрү киргизилбегенин белгилейбиз. Кирешенин көбөйүүсүнүн негизги себеби — саясий коррупциянын жоюлушу, ККМ аппараттары аркылуу көзөмөлдүн күчөтүлүшү жана мурдагыдай ар бир ишканага крыша болгондордун жоголушу оң натыйжаларды берди.